Ассалому алейкум. Мына, бүгүн 28-ноябрь. Төөлөрдү кыштай турган жерине алып келдик, кыштап атабыз. Төөлөрдү 50дөн өткөндөргө, абаларга, энелерге, боору ооругандар, гепатит менен ооругандар, онкологический ооругандар, өпкө ооругандар, организмде кандайдыр бир өзгөрүштөр болсо, келип сүттү ичип, иммунитетти көтөрүп, аксакалдар, жаш балдар, жакшы сүйлөй албаган, жакшы баспаган, кечигип аткан балдар болсо, ичинде курту бардар болсо, аябай жакшы өстүрүшкө, курт түшүргөнү, иммунитетти көтөрүп, кышында бир курс ичип кетсе, кирсе, кышка тумоодон, оору сыркоодон узак болуп чыгат, кудай кааласа, Аллахтын кудурети менен. Андыктан келиңиздер, Жалал Абад областынын экен, Момбеков айылына. Төөнүн сүтүн ичип жатып, мына жерде эки комната, временкабыз бар, келип жатып ичсеңер болот. Келип ичиңиздер. Региондорго келе албай тургандар болсо, Бишкекке, Ошко, Жалал Абадка, если мындай болсо, салып беребиз биз, таксилерден тосуп алып ичсеңер болот. Баарыңыздарга ден соолук, аманчылык, ишиңерге ийгилик. Сүт сааттыр, азыр кудай кааласа ичебиз, буюрса.